Эрлан Акбарали уулу Ноокат районунун Ак Булак айылынын кулуну. Өз билимин Ош гуманитардык педагогикалык институтунда социалдык иштер адистиги боюнча жогорулатып келет. Аруак окууга дыкаттык менен берилип, терең изденүүнүн үстүндө. Каарманыбыздын билим алып, өлкө келечегине кайдыгер карабаган мыкты адис болуусуна тарбия берип, илим үйрөткөн окутуучулардын ролу чоң. Таланттуу, өтө шыктуу студенттердин бири катарында айтып кетсем болот. Себеби дегенде, бунун таланты баардыгынын кызыгуусун жандырган, өтө мукамдуу үнү менен. Келечекте, мен ойлойм, бул дагы жогорку деңгээлде көптөгөн жакшы жакшы биздин музыкалык жактан өнүккөн балдарды мындай колдоо болсо, көптөгөн музыкалык жанрдагы же болбосо кандайдыр бир таланттуу студенттердин эң биринчи орунда ээлейт деген ойдомун. Табияттан берген таланттын артынан колунан гитарасын түшүрбөй, обон созуп келет. Студенттик таттуу күндөр убакыттын өтүшү менен зымырап өтүп барат. Чогуу окуган тайпалаштары, жакын достору анын чыгармачылыкка болгон мамилесин жогору баалашат. Гитараны жакшы ойнойт, сабактарда да жакшы жооп берет, жакшы окуйт да. Анан майрам кечелерде дагы сөзсүз жанында гитара болот, гитарасыз анын маанайы жок да. Мындайча айтканда, ошо анын ыры менен өтөт биздин оюн күлкүбүз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, өзүңүздөр баамдап тургандай эле, жанымда турган Эрлан мырза өзүнүн талантын ошол эл алдына тартуулагысы келип турат. Анда ушул студенттик доордон деги эле ушул окуу жайдагы жашоодун чагылдырып, жалпы элибизге бир маанайын жогорулатуу максатында жагымдуу чыгарманы аткарып бергенге аракет жасасын. Каламлар экен сенин кешкин ашк себер калмас бир бир казакарым о о кара бир яр о о кара сияр о о бир бир казакарым ашка көзү кара ойлой били да кия кия. Ар кайсы улуттун ырларын жогорку деңгээлде аткарууга белсенип, жаштайынан дээринде козголгон талант шык жөндөм ого бетер жандуу ырларды аткарууга түрткү берет. Өзүң менен жүрсөм, жаным жарашып, бул күндөрдүн баары каалоолонгон сезимдерим улам улам күчөп барат. Элестете албайм өзүңдү сенсиз өткөргөн бул өмүрдү. Өмүрүм да сен, көңүлүм да сен, ырларым да сен. Жадырап сен мага, мен тартылам сага. Жамалың күлүп турганда эркелетсең мага, мен тартылам сага. Жамалың күлүп турганда, күлүп турганда. Эрлан, айтсаң, бул гитарада кол ойнотушуңа эмне себеп болду? Анан канча убакыттан бери үйрөнүп жүрөсүң? Негизи эле кичинекей кезимден бери эле кызыгам гитарага, кызыгып чертип келем. Себеби бул гитарага, билбейм, негизи кызыгам да, ошон үчүн чертип калгам. Негизи бул гитара сен үчүн эмне? Гитара мен үчүн бул жакын досум десем болот. Ошол бул жок болбосо, мен албетте зеригип калам. Гитара менен жан дүйнө кылдарын чертип, көпчүлүктүн назарына ээ болгон каарманыбыз алдыга бийик максаттары менен чоң сахнаны багындырсам деген изги тилектерин кошумчалайт. Чыгармачылык жагынан болсо аракет болуп атат, жылыштар болуп атат, ошол ырларды жаздырып өзүмчө ошол аракет бар. Студенттик кез эң эле сонун убак эмеспи? Ал эми элибиздин мына ушул студенттердин арасында жашынган жылдыздар бар. Алардын далили катары Эрлан мырзаны айтсак болот. Ал күн сайын гитаранын коштоосунда күүлөрдү чертип, өз талантын алдын көздөй улантып жаткан учуру. Улан Мамашеров, Өткүрбек Жолдошев, Таң нуру программасы үчүн.